саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар Сілер менен қайрадан көрүшкөнүмө кубанычтамын Савақа даяр болсыңғыр, 9 класстар үчүн қырғыз тілі сабагы келгиле ата энеңердин досыңардың ден солығы тууралуу сурашалы апа сіздің ден соолугуңуз қандай? алина сенин ден соолугуң кандай балдар андан ары дагы кантип сурайт элеңер кимден сурайт элеңер өз алдынча улантып көргүлөчү ден соолукка тиешеси жок макалды тапкыла биринчи макалды окусак биринчи байлык ден соолук кийимди жаңы кезиңен сақта, ден солықты жашыңдан сақта. таза жүргөндүн дені сақ. адамды эмгек қана қылады. кылат ойлонуп көргүлөчү ден солықаты ешесі жоқ мақал қайсы, ден соолукка тиешеси жок макал төртүнчү макал адамды эмгек гана бактылуу кылат келгиле жардам деген сөз менен сөз айкашын түзүп көрөлү жардам деген сөзгө биринчи жардам дагы кандай жардам деген сөз менен сөз айкашын түзсө болот ойлонуп көргүлөчү биринчи жардам тез жардам жардам берүү жардам керек деген сөз айкаштарын түзсө болот дагы өз алдынча ойлонуп көргүлө сүрөттөргө көңүл бургула бүгүнкү сабактын темасы кандай деп ойлойсуңар сабактын темасы көз жабыркаганда көрсөтүлүүчү биринчи жардам бүгүн сабакта сүйлөмгө мүчө боло албаган сөздөрдү колдонуп ден соолук жөнүндө сүйлөшөбүз көз жабыркаганда эмне кылуу керек деген суроого жооп издеп ой жүгүртөбүз көз жабыркаганда көрсөтүүчү биринчи жардам тууралуу билип кантип жардам көрсөтүү керек айтып бересиңер сүйлөмгө мүчө боло албаган сөздөрдү эске салалы кандай сөздөр сүйлөмгө мүчө боло албайт албетте сілер білгендей, Керенде сөздер, қаратма сөздер, жана сырдық сөздер сүйлімгі мүчі болу албайды. видео көргүлө видеодо эмне жөнінді айтылды суроого жооп издеп көңүл буруп көргүлө сабактын активдүү сөздөрү менен таанышабыз жабыркаган көз тамчы пайыз сульфацил натрий тамчылатуу эритмеси жабыркабаган көз тез жардам артымдан қайталағыла. Жауырқаған көз тамчы пайыз сульфацил натрий Тамчылату. эритмеси Жауырқаған көз тез жардам жабыркаган көз сүрөткө көңүл бургула жабыркаган көз дегенди түшүндүңөрбү жабыркабаган көз бул сүрөткө да көңүл бөлгүлө жабыркабаган көз менен жабыркаган көз антоним болот тамчы суунун тамчысы тамчылатуу пайыз сүрөткө көңүл Бұл бул белгісі белгиси сульфацил натрий көзгө тамчылатуучу дары тамчылатуу сөздүн уңгусу тамчы сүрөткө көңүл бургула эритмеси сульфацил натрийдин отуз пайыздагы эритмеси тез жардам сүрөттө тез жардамдын унаасы көрүнүп турат көз жабыркаганда көрсөтүлүүчү биринчи жардам жөнүндө эмне билесиңер азыр таблицаны толтургула эгерде буга чейин көз жабыркаганда кандайдыр бир жардам тууралуу билсеңер билем деген графага жазгыла ошондой эле билгим келет деген графаны толтургула көз жабыркаганда көрсөтүлүүчү биринчи жардам жөнүндө эмне билгиңер келет ойлонуп көргүлө балдар таблицаны толтыра алдыңарбы бі? Емнелерді білесіңер. эмнелерди билгиңер ергелет. анда месе, көз қағанда, көрсөтілі үйчі бірінші жардам жөнінді адистин берген мағалыматы менен қыла. адистин берген маалыматы менен таанышып жатып суроолорго жоу издегиле көз жабыркаганда биринчиден эмне кылуу керек суу менен жуугандан кийин эмне кылуу керек эмне үчүн эки көздү тең бинт менен таңып коюу керек тез жардам чакыруу керекпи ушул суроолорго жооп табуу үчүн мени менен текстти бирге окугула текстти окуп жатканда сүйлөмгө мүчө боло албаган сөздөргө көңүл бургула биринчиден жабыркаган көздү суу менен жууш керек суунун температурасы бөлмөнүкүнө туура келүүгө тийиш сүрөткө көңүл бөлгүлө экинчиден суу менен жуугандан кийин ар бир көзгө эки тамчыдан сульфацил натрий отуз пайыз эритмесин тамчылатуу керек үчүнчүдөн эки көздү тең бинт менен таңып коюу керек себеби жабыркабаган көз кыймылдаган сайын экинчи көз ооруйт сүрөткө көңүл бургула Негізгісі? тезінен тез жардамды чақырш керек көз қағанда, көрсөтілі үчі бірінші жардам жөнінді эмне білдіңер. таблицаны толуктагыла билдим суу менен жууш керек екенін билдим суунун температурасы анданары ары өзүңөр туура же туура эмес экенин айткыла жабыркаган көздү чай менен жууш керекпи суунун температурасы бөлмөнүкүнөн муздак болуш керекпи эки көздү тең бинт менен таңып коюу керекпи тез жардамды чакыруу керекпи туура же туура эмес экенин текшеребиз жабыркаган көздү чай менен жууш керекпи жок туура эмес жабыркаган көздү бөлмөнүн температурасындай суу менен жууш керек суунун температурасы бөлмөнүкүнөн муздак болуш керекпи туура эмес суунун температурасы бөлмөнүкүнөн муздак болбош керек жылуу болуш керек эки көздү тең бинт менен таңып коюу керекпи туура эки көздү тең бинт менен таңып коюу керек анткени жабыркаган көз жабыркабаган көз кыймылдаганда ооруйт тез жардамды чакыруу керекпи туура тезинен тез жардамды чакыруу керек балдар кийинки тапшырмада сүйлөмдөрдү карагыла сүрөттөр менен дал келтиргиле сүйлөмдөрдү окуп сүрөткө көңүл буруп туура жоопту тапкыла биринчи сүрөткө көңүл бургула эки көздү тең бинт менен таңып коюу керек ар бир көзгө эки тамчыдан сульфацил натрий 30% пайыз эритмесин тамчылатуу керек тезинен тез жардамды чакыргыла кандай деп ойлойсуңар сүрөткө кайсы сүйлөм туура келет экинчи сүрөттү карагыла кайсы сүйлөмгө дал келет эки көздү тең бинт менен таңып коюу керек жабыркаган көздү суу менен жууш керек тезинен тез жардамды чакыргыла ойлонуп көргүлөчү үчүнчү сүрөткө көңүл бургула жабыркаган көздү суу менен жууш керек суунун температурасы бөлмөнүкүнө туура келүүгө тийиш тезинен тез жардамды чакыргыла кайсы сүйлөм сүрөткө дал келет ойлонгула чачылган сөздердің сүйлөм түзі сүйлөм арбы? алдыңарбы сүйлөмүңөрдү текшергиле өз алдынча аткарууга тапшырма көз жабыркаганда көрсөтүлүүчү биринчи жардам жөнүндө досуңа айтып бер жабыркаган көздү суу менен жууш керек суунун температурасы бөлмөнүкүнө туура келүүгө тийиш эмне үчүн экенин классташыңа түшүндүр балдар өз алдынча тапшырма аткарып жатканда эки тапшырманын бирөөнү тандагыла тандаган тапшырмаңарды оозеки аткаргыла тапшырма аткарууда төмөнкү сүйлөмгө мүчө боло албаган сөздөрдү колдонгула савақты көрүп бүткөндөн кийин whatsap аркылуу үн бүлдүрүү кылып жаздыргыла бири бириңерге жиберип угуп көргүлө эгерде сабакта баардыгы түшүнүктүү болсо мен түшүндүм деген жашыл тандағыла. тандагыла эгерде суроо бар болсо анда сары түстү тандагыла эгерде түшүнбөй калсаңар сабақты қайра көргүлө сары түстү жана кызыл түстү тандагандар мугалимиңерден сурап жооп ала аласыңар ден соолугуңарды сақтағыла. саламатта